turdumunç uluk bek asamadınız. Siz jogorda aytdınız da men jawapkerchilikti alıp atam depçe. Jawapkerchilikti jogor kişi alsın, siz tawapkerchilikti alıngız da. Sizdin ökmetiñizdin kurağına mende masele jok. Kuramına masele var. Aytdınız energetika ministrin sizge kim sunuştadı? Energetika ministri bugün kündö urmattuu prezidentibizdin energetika boyunca kengeşçisi. Men özüm de jakşı bilem. Biz bunu kengeşip çeştik. Bu kişi Temir Sarıyev premier bolup turganda kengeşçi bolgon. Anan energetika ministrin joyup joyup holding tap kelgen. Holdingtin ertek maselesi kanday bolot? Holding boyunca biz hazır geçe de aytıp öttüm koalisyada komitette. Hazır bir eki mıyzamda özgörçüz kerek eken aksiyonerdik koomдор boyunca. Sizler koldop berseңиздер 9 energiya kompaniya boyunca kardinalda özgörtüler bolot. Совет директоровторо 27 совет директоровтун ордуна 3 совет директоров болот. Бул жерде кече да айттым, азыр алдын ала оптимизацияны эсептегенде эле 2 миллиард сом ал жерде акча каражат чыгып атат бир жылда. Эми 137 миллиард өлкөнү карыз кылган энергетикада бул Восток электрод иштеген, Север электрод иштеген энергетикада заң болгон, министр болгон эч натыйжа бербей холдинг тап келип 5 жыл эксперимент кылды. Холдингке 1 жылда канча акча кетет для содержания? Holding мен азыр цифраны унутуп атам, бирок чындыгында холдинг боюнча дагы бир топ жумушту жасайбыз, анткени 9 компаниянын үстүндө турат холдинг. 9 компаниядагы акционердик коом, холдингдеги акционердик коом. Туура. Ошон үчүн биз бул боюнча дагы азыр тактап туруп, сиздер менен кеңешип, структураны түзөбүз. Сиз билбесеңиз, мен айтып коёюн, мурда 73 киши иштечи энергетика министрден 1 жылда 23 миллион сом кетчи. Азыр 40 киши иштейт, 50 миллион сом кетет. Эмне керек бар эле? Канча киловатт электр энергиясы өндүрүп чыкты холдинг? Жок, Рыскел Чыныбекович, бул холдинг энергетика өндүрбөйт. Тескерисинче, бул ошо компаниялардын эсебинен жашайт. Муну экөөбүз жакшы билебиз. Эмнеге жашаш керек бул? Элдин эсебинен жашаш керек. Жок, бул жерде азыр 27 совет директоровту кыскартсак, ошонун ордуна 3 совет директоров, Ревкомиссия, госзакупка маселесин биз бир жерге алып келебиз буюрса. Улукбек Асамедович, сиз албай атасыз да. Эми бул чынды айтканда коррупциялык мыйзамсыз түзүлгөн орган да. 5 жылда эчтек кылган жок да, акча жегенден башка. Это же аппендицит да. Бюджетке. Рыскелди Чыныбекович, мындай кылбайлыкпы? Азыр энергетика министрлиги түзүлсүн, андан аркысын сиз менен кеңешип жасайлык. Өнөр жайды кошуп койдуңуздар да, өнөр жайда канча киши эмгектенет? 700-800 Энергетика комплексте азыр 16350 адам иштейт. Жок, өнөр жайды айтып атам мен сизге. Энергетика министрлиги энергетика промышленности отпайсызбы? Мен жооп берейин, скажем, мындай кыла эле. Азыр бүгүнкү күндө ГКПН иштеп атпайбы, как член правительства. Бирок ГКПНде ачыгын айтканда бул бир гана недропользование боюнча иштеп атат да. Жетекчиси, ичи бар, эми экөөбүз билебиз да. Геологиянын зданиясында отурат. Ошон үчүн биз энергетиканын өзүн да өнөр жай катары, андан сырткары мына канча көп өнөр жайлар бар, ушуну сиз айткандай мен маселени түшүндүм. Энергетика боюнча өзүнчө бир структура, өзүнчө бир замминистр иш алып барат да. Койчу көп болсо коярым элет деп мына Гартек бар, Фуги бар, холдинг бар, госкомитет бар. Төртөө тең отурат. А биз карыз момундай. Тыштан келген карыздын 70% ушу энергетикке туурабы? 2 миллиард доллар карыз кылды. Анан ушу Ширшовдун схемасы иштеп атасыз, Ширшовдун схемасы, Ширшовдун адамы, Ширшовдун кадамы, Ширшовдун заманы келип, свет өчүп атса анан ушул энергетиканы эң баткакка келип тыгып койгон кишини кайтып баткандай кандай кажет бар эле? Башка кадр жокпу энергетиканы билген? Рыскелди Чыныбекович, ушул Гартек, ГКПН, холдинг баары чогултуп бир министрлик түзүп атат да. Бул жерде азыр канча статсекретар бар, канча орун басар бар, ушулардын баарын биз ойлонуп жасап атабыз. Азыр биз энергетика боюнча мен ачык айтып коеюн, кардиналдуу маселелерди чечпесек жакынкы жылдарда чоң бир көйгөйлөр жарылат бизди. Азыр импорт маселеси боюнча мына эртең бүрсү күнү Казакстанда встреча болот экен өкмөт башчыларын. Бул импортту чечип биз жана сөзүмдү айтпадымбы, биз кичи гэстер башкаларды азыртан ойлонбосок, ооруну жашырсаң өлүм ашкере дейт, анда биз муну эл менен ачып чечебиз буюрса. Туура, Улукбек Асамов, бул тапта реформа керек. Азыр биз 5 сомдон алып атабыз казактардан, элге 2 сомдон сатып алабыз. Бул чындык да. Суу сактагычта суу жок. Эртең чоң кризис. Рискелчен, бул калп. Казакстандан биз 5 сомдон алган жерибиз жок. Канчадан алып атабыз? Казакстандан 2 сомдон, 2 сом 14 тыйындан алынат. И ошол баарында биз азыр жакын күндөрдө сүйлөшүп,
Biz негизгиси токтогулдагы суу сактагычта сууну үнөмдөшүбүз керек. Равшан Сабиров ошерде айтты го 5 сомдон алатабыз деп. Аны мен тактайын, ким айтты 5 сомдон деп алаткан. Тактайлы макул. Эми ортомчулар ошентип алса керек тоо анда.